Эгер матка сыртка чыгып калган болсо дагы, интим гимнастика менен ордуна коюп алууга болот. 70, 60тан ашып калган апалардын маткасы сыртка чыгып калган болсо, калыбына келүү үчүн бир 20 күндөн баштап жыйынтык бере баштайт да. Анан жаш келиндердин эми организми жашыраак да, 3 күндөн баштап өйдө көтөрүлө баштайт. Ал эми чоң чоң аялдарда ушунчалык алдыңкы булчуңдар эскирип кетет, бошоп кетет дагы, бир 20 күндөн баштап акырындык менен результат көрө башташат. Эми алдыңкы булчуңдар деген мына, мисалы, жыныс кынын башкарып турган булчуңдар моундай жайгашкан болсо, анус, арткы тешиктин булчуңун алдыңкы булчуңдар мына ушундай абалда жайгашкан да. Эми ушул экөөнүн чогуу башкарып кетүү керек да чогуу. Анан ички бетинен мына ушундай сыяктуу абалда жайгашкан да. Эми түшүндүңүздөр э? Мына ушундай татаал булчуңдар. Ушул татаал булчуңдарды туура баягы гимнастика жасоо менен гана иреттейбиз, результат болот. Эгер сыртка чыгып калган болсо, биринчи онлайн форматка катышыңыз. Сыртка чыгып калган абалда келип, онлайндан дагы жакшы результат алган аялдар бар. Бирок айта кетейин, мен өзүм гана айтам, менин курсума негизи сыртка чыгып калганда алгыла деп айтылбайт эч жерде. Болгону мен результат берип атамын. Эми мен эмес, Кудай баардыгына, мен себепчи, баардыгы ошол Кудайдын каалоосу менен болуп атат. Бирок ошол менин курсума келип, интим гимнастика жасап, жаатынан сыртка чыгып калгандар дагы көтөрүп атат да. Онлайнга катышып көрүңүз, Кыргызстандын башка бир аймагынан болсоңуз да.